Kıyamet günü en ziyan көрген insan, мындайча айтканда, банкрот болгон insan бул таразада, кыяматтагы таразада Аллах үчүн кылган амалдарын, сооп, ажырларын көрөт. Анан натыйжада эле бирөөнү сөккөн экен бул дүйнөдө, бирөөгө зулум кылган, бирөөнү гыйбат кылган, бирөөнү ушак кылган, көп жамандыктарды жасаган. Анан мына ушул инсандын сооптору кимди сөккөн болсо, кимди гыйбат кылган болсо, кимге жамандык кылган болсо, кимге жала жапкан болсо, ошол инсандарга алып берилет экен сооп иштери. Анан натыйжада эч бир сооп иштери калбаган кезде жанагы гыйбат кылган, жала жапкан адамдардын ката кемчиликтерди, күнөө иштери бул адамдын үстүнө ташталып, бул адамдын моюнуна коюнуп, эч бир жакшылыгы калбай калган кезде бирөөлөрдүн күнөөлөрүн көтөрүп, бирөөлөрдүн туура эмес иштерин көтөрүп, бирөөлөрдүн күнөөлөрүн көтөрүп тозокко ташталат экен. Бул эң кыяматтагы зыяндын эң бир жаманы. Аллах өзү сактасын. Бирөөнүн артынан сүйлөп коюудан, жаман сөздөрдөн, гыйбаттан, бузук иштерден Аллах өзү сактасын. Аллаху алам.